Тууну өрттөгөндөр кармалды. Башкы прокурор Алмашты Бабанов журналистти сотко берди. Арабаңыз эфирде Политклиника медиасынын бул жумада программасы. Бул программада сиздерди аптанын ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Биздин каналга катталганды унутпаңыз. 5-июнда УКМК Жалал Абад облусунун Сузак районунда телефондорго сигнал таратуучу мамандагы жана 2 мектептин имаратындагы мамлекеттик тууну өрттөп, ордуна арабча жазуусу бар ак матаны илип кеткен деп шек саналгандар менен аны уюштуруучуларды кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматы боюнча 30 майга караган түнү Сузактын Бекабат айылында желекти өрттөгөн деген шек менен 16 жана 19 жаштагы кыздар кармалды. Алар Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмдун мүчөлөрү. Бул окуяга байланыштуу 19 жаштагы кыздын апасы, байкеси жана экстремисттик адабияттарды жайылткан деген айып менен дагы 2 адам кармалды. Жалпы бул иш боюнча 6 киши кармалып, Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмуна мүчө болгон жана мамлекеттик символдорду жок кылган деген шек менен камакка алынды. Мен 2005-жыл 26 мартта туулганмын. Желекти илиш өзү кыш мезгилинден бери ойлоп жүрөм. Хизбутлар ошо чет давлатларда митинг кылышканда ушу байрогларды көтөрүп чыгышат. Ошондон көрө мен ошо фикирди алдым. Уну ошо Нурсулуу деген кыз менен тиктик. Ал Нурсулуу ким, сенин окуучуңбу? Окуучум. 30 май күнү түндө саат 2-де чыктык. Ошо Шамшиев мектебине, Атабековге, айыл өкмөткө, яғни антеннага келдик. УКМК 19 жаштагы кыздын атасы буга чейин экстремисттик материалдарды сактагандыгы үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартылганын, ушул тапта Орусияда иштеп жүргөнүн кошумчалады. Шектүүлөр 30 майга караган түнү Сузак районундагы Шамшиев жана Атабеков атындагы орто мектептердин, ошондой эле телефондорго сигнал таратуучу мамыдагы мамлекеттик желектерди өрттөп, ордуна араб жазуусу бар ак матаны илип кетишкен. Курманкул Зулушев башкы прокурор кызматынан өз каалоосу менен кетти. Анын кызматтан кетүүсү 3-июнда белгилүү болгон. Курманкул Зулушев бул кызматка 2020-жылдын октябрь айында дайындалган. Ал эми 1 ай мурун президент Садыр Жапаров бир канча чиновниктер менен бирге Курманкул Зулушевка да кол алдындагыларды башкарууда туура эмес көзөмөлгө алгандыгы үчүн сөгүш жарыялаганы белгилүү болгон. Жогорку кеңеш 5-июнда болгон жалпы жыйында Зулушевдин отставкасын кабыл алды. Ошол эле жыйында Жогорку кеңештин депутаттары Максат Асаналиевди башкы прокурор кызматына талапкерлигин жактырды. Аны бул кызматка президент Садыр Жапаров сунуштаган. Максат Асаналиев депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, прокуратура органдарында коррупциялык иштерге аралашкан кызматкерлер бар экенин билдирди. Жарандардын кайрылуулары боюнча. Жарандардын кайрылуулары көбүнчө менин баамымда, мен күндө түздөн түз иштеп жаткан убакта ушул тергөөнүн сапатына байланыштуу. Прокурор менен соттордун чыгарган чечимдерине макул болбогон кайрылууларда басымдуу бөлүгү. Бул эмнеден кабар берип атат? Бул прокуратура системасынын негизги бир багыттары ушул жарандардын кайрылуулары боюнча сапаттуу иш алып баруу. Бул эң негизги ошол прокуратура системасында кызматкерлердин компетенттүүлүгү болуш керек да. Сөзсүз түрдө ошол кайрылып келген адамдын арыз муңуна өзүн кунт коюп берилип, ошол мыйзамдын чегинде өзүнүн убагында жумушту алып барып түшүндүрүү иштерин жүргүзсө, көптөгөн маселелер чечилеби деген ойдомун. Андан сырткары прокуратура системасында айрым бир кызматкерлер бар, андай көрүнүштөр болуп атат, өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, коррупцияга байланыштуу нерселер бар. Андай кызматкерлерден менин көз карашым тазаланышыбыз керек. Ошондой сыяктуу көп көйгөйлөр бар, өзүмдүн көз караштарым бар, аны буюрса колдоо көрсөтүп макулдук берсеңиздер, аны өзүнчө бир алып кетем деген ойдомун да. 46 жаштагы Максат Асаналиев Ысык-Көл облусунун Тоң районунда туулган. 2022-жылы Ош облусунун прокурору болуп дайындалган. Буга чейин ал прокуратурада жана УКМКда өзгөчө маанилүү иштер боюнча тергөөчү болуп иштеген. Президент Садыр Жапаров Максат Асаналиевди башкы прокурор кылып дайындоо боюнча жарлыкка 5-июнда кол койду.
Ишкер экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов эркин журналист Элеман Карымшаковду сотко берип, 1 миллион сом доо талап кылып жатканын журналист өз Фейсбуктагы баракчасына жазды. Журналист Карымшаков буга Фрунзе гипермаркеттер тармагынын айланасындагы чыр боюнча ишкер аталган тармактын негиздөөчүсү Болотмамбет Жээнбековдон алган маеги себеп болгон деп эсептейт. Арбаңыздар көрөрмандар, Өмүрбек Бабанов буга чейин мурдагы өнөктөшү Фрунзе гипермаркеттер түйүнүнүн негиздөөчүсү Болотмамбет Жээнбековдун интервьюсу боюнча сотко доо арыз менен кайрылыптыр. Ал менден анын интервьюсун чыгарганым үчүн 1 миллион сом өндүрүүнү талап кылып жатат. Ал эми Болотмамбет Жээнбековдон дагы 1 миллион сом өндүрүп берүүнү сураптыр. Ал өзүнүн ишкердик беделине шек келтиргенин айтып, моралдык зыянды өндүрүүнү талап кылып жатат. Кадыр баркыма арнасыма шек келтирди деп жатат. Ушул жерде мен дагы белгилеп кетейин, бул жерде мен өзүмдүн журналисттик милдетимди аткардым. Дагы бир ирет белгилеп коеюн, Өмүрбек Бабановго жооп алуу үчүн экинчи тарап катары барганыбызда өздөрү жооп бербей койгон. Андыктан алардын болгон жообу менен бергенбиз. Фрунзе дүкөндөр тармагынын мурдагы ээси Болотмамбет Жээнбеков 24 апрелде эркин журналист Элеман Карымшаковго интервью берип, Фрунзе гипермаркеттер тармагын Бабановго тарттырып жибергенин айтып чыккан. Өз кезегинде Өмүрбек Бабанов 26 апрелде видео билдирүүдө мунун баарын четке кагып, тескерисинче Болотмамбет Жээнбековдун өзүн алдамчылыкка айыптаган. Ишкер Жээнбеков менен журналист Карымшаковдун расмий кечирим сурашын талап кылган. Жогорку кеңештеги оппозициялык Бүтүн Кыргызстан фракциясы депутат Айгүл Айдарованы фракциядан чыгарды. Мындай чечим Бүтүн Кыргызстандын 30-майдагы отурумунда кабыл алынганын фракция лидери Исхак Масалиев билдирди. Айгүл Айдарова эмгек тартибин бузган үчүн жана анын пикири фракциянын жалпы саясатына дал келбегендиктен фракциядан чыгардык. Себеби ал фракциянын көптөгөн жыйналыштарына катышкан эмес. Мыйзамда депутат фракциянын жыйынына катыша албаса, кат жүзүндө фракция лидерине кабар берүүгө милдеттүү. Ал эми Айгүл Айдарова социалдык баракчасында буга чейин аны фракциядан чыгаруу маселеси каралган эместигин билдирди. Урматтуу элим, айрыкча баткендиктерим, мени Бүтүн Кыргызстан фракциясынан чыгарганы мен үчүн эч кандай мааниге эмес жана фракция жыйындарына катышпай жүргөн деген күнөө негизсиз. Биринчиден, мандат алып иштеген күндөн баштап 4 жолу гана фракция жыйыны болгон. Мен баарына катышкам. Аны кесиптешим Алишер Эрибаев да тастыктап фракция жыйынында айтып берди. Мейли ал башкысы эмес. Фракциядан чыгаруу маселесин Мадумаров ушул күнгө чейин өзү бир да козгогон эмес, козгой да алмак эмес. Анын бир канча себептери бар. Болгону азыр чоктуу Масалиевдин колу менен кармады. Айгүл Айдарова 2022 жылы январь айында диплом чырынан улам мандатынан ажыраган Орозайым Нарматованын ордуна келген. Министрлер кабинети 6-июнда Бейжиңде Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун каржылоону, курууну, эксплуатациялоону жана тейлөөнү тактаган макулдашууга кол коюлганын кабарлады. Макулдашууга Кыргызстандын, Кытайдын жана Өзбекстандын министрлери кол коюшту. Өкмөт бул документ Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол долбоорун ишке ашыруудагы маанилүү жетишкендик экенин жана проектти аяктоого бекем негиз болуп берерин билдирди. Президент Садыр Жапаров кол коюп жаткандарга видео кайрылуу жасап, бул темир жол Кытай менен Борбор Азия өлкөлөрүн бириктирип, андан ары Европа жана Перс булуңундагы өлкөлөргө чейин жаңы каттамдар ачыла турганын белгилеген. Мамлекеттик курулуш агенттиги Elite House курулуш компаниясынын 3 мыйзамсыз курулган объекттерин мыйзамдаштырганын билдирди. Нурдан Орунтаевдин айтымында Elite House курулуш компаниясы мамлекетке 2000 чарчы метр турак аянтын берип, объекттерин мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүк алган. Хочу назвать те объекты, которые подлежат легализации. Это жилой комплекс «Континенталь», расположен на пересечении улиц Латуя и Либаева. И второй объект – это «Эль Классик Плюс», расположен на территории города Бишкек по адресу Чуйкова, 132. В краткости, кроме этого, хочу сказать то, что строительная компания Elite House на сегодняшний день идет полностью на легализацию, то есть берет определенные разрешительные документы, которые необходимы при строительстве. На сегодняшний день со стороны компании Elite House было передано в счет государства 2000 квадратных метров квартир. Это в соответствии
19 квартир, которые располагаются на территории города Бишкек. В краткости вот такая информация, которую нам необходимо было до вас довести. Мамлекеттик курулуш агенттигинин маалыматына ылайык, учурда өлкө аймагында 100дөн ашык мыйзамсыз курулган объект бар. Нурдан Орунтаев аларды курган компанияларды Элит Хаустан үлгү алып, объекттердин мыйзамдаштырууну сунуштады. Ошондой эле ал Элит Хаус мамлекетке өткөргөн 19 батир мамлекеттик ипотекалык компанияга өтөрүн кошумчалады. Ал эми бир жума мурун Элит Хаустун мурдагы жетекчиси Тимур Фазиев УКМКнын тергөө абагынан бошотулганы белгилүү болгон. Алдын ала маалыматтарга ылайык, Тимур Фазиев мамлекетке $3 миллион төккөн. Ысык көлдө Мааманттын сөөгү табылды. Бул тууралуу Маданият министрлиги кабарлады. Маалыматка ылайык, 2-июнда табылга тууралуу карьердин ээси Рустам Карыпбаев кабарлап, эртеси археологдор жерине барган. Алардын текшерүүсүндө карьерде 5 метр тереңдиктеги кум шагыл арасынан 140-150 метр аралыкта эки башка жерден тиштин жана астыңкы жаактын сыныктары табылганы белгилүү болгон. Азуу чыккан жерди тазалоодо көмүлгөн сөөктүн бир бөлүгү табылган. Сөөктөр начар абалда болгондуктан археологдор баш сөөктүн бир бөлүгүн гана алып чыга алышкан. Консервациялангандан кийин бардык табылгалар музейге өткөрүлүп берилет. Биз сиздерди апта ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырдык. Так маалыматтарды алып туруу үчүн биздин каналга катталганды унутпаңыздар.